Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору. Урматтуу мекендештер, биз Бишкек шаарындабыз. Бул жактагы ашкана бар, элитный ашкана, «Ложка» аттуу элитный ашканага иштечилер керек экен, поварлар керек, поварлардын жардамчылары керек. Кимде ким ошол ашканага иштегенди каалаган болсо, биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбооруна кайрылсаңыздар болот. Биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоорунун номери +7 991 87 88 230 номеруна катталып жазылсаңыздар, биз баардык суроого жооп беребиз. Ушундай ашканага поварлар керек, жардамчы поварлар керек жана да башка дагы көп көп бул жака сотрудниктер керек. Кимде ким иштегенди каалаган болсо, повар жумушун аталап жүргөн болсо, ушундай ашканага, ресторан, кафелерге иштеп калсаңыздар болот. Бул жакта болсо айлык акы 1500 сомдон баштап, 1500 сомдон баштап 2000, 3000ге чейин чыгат экен. Андыктан кимде ким ушундай ашканага иштегенди санап жүргөн болсо, Бишкек шаарында, Россиядан келген болсоңуздар, анда ошол биздин «Жакшы иштер бар» жумушка орношуу долбоору аркылуу иштеп калсаңыздар болот, мекендештер. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орношуу долбоору Кыргызстан боюнча, Россия боюнча жана ошондой эле Польша боюнча да иштерди алып барабыз. Андыктан иштеп жүргөн болсоңуздар, кайрылыңыздар. Бир гана кафе, ресторандар эмес, магазинге дагы, сетевой компанияларга дагы жумуштарга орношсоңуздар болот. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орношуу долбоору Россия боюнча жети сегиз компания менен келишим түзгөнбүз. Ошондой эле Польша боюнча келишимдер бар. Казак туугандар аркылуу Россиянын жети сегиз компаниянын ар тармактуу ар кандай иштери бар. Бул болсо колбасный цех, тоок цех, балык цехтери, кафе, ресторандар, гипермаркет, супермаркеттер, ошондой эле ресторандар, кафелер, гостиницалар бар, нан заводу бар, LG компаниясы бар, машина заводдору бар. Кимде ким ошол ашканаларга, кафелерге жана ошол жумуштарга иштегенди каалаган болсоңуздар, биздин +7 991 87 88 230 номеруна WhatsApp'тан жазсаңыздар, баардык суроого жооп аласыздар. Баардык суроо боюнча биз жооп беребиз. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орношуу долбоору ар дайым изденүүдөбүз. Андыктан келиңиздер, катталыңыздар, жазылыңыздар, баардык жумуштар боюнча маалыматтарды аласыздар. Польша боюнча айтып кетсек, Польша болсо, кимде ким Польшага барам деген болсо, 3 айдан 6 айга чейинки убакытта бара аласыз Польшага. Андыктан сиздер биздин WhatsAppка жазсаңыздар, Польша боюнча дагы маалыматтарды беребиз. Польшанын айлыктары 1000 евродон 2000 еврого чейин чыгат. Ал эми россияныкы болсо, күнүнө 3300дөн 4000ге чейин жазылат. Андыктан келиңиздер, жазылыңыздар, катталыңыздар. «Жакшы иштер бар» жумуштар долбоору ар дайым сиздер менен.